Аллах өз сөзүндө, хадис кудисиде: «Кайсы бир бендем азгырылып күнөө жасап, жасаган күнөөсү жерге батпай, көккө тирелип, бирок бир күн менден кечирим сураса, көккө тирелген күнөөсүн биротоло жоюп таштайм же тирелген боюнча соопко алмаштырып коем», — деген. Аллах айтып жатат. Бирок ошол бендем дагы бир күн адашып, мурдагыдай эле азгырылып, күнөө иш жасап, анын жасаган күнөөсү жерге батпай, көккө тирелип калса, дагы мага кайрылып, менден кечирим сураса, баягындай эле эки нерсе менен жооп берем: же кечирип таштайм изин калтырбай, же көккө тирелген боюнча соопко алмаштырып коем. Андан кийин дагы ошентсе, дагы ошентем. Үч жолу айтты. Төртүнчүсүндө Аллах айтып жатат: «Бендем жасаган күнөөсүн эле менден кечирим суроодон чарчап, чалыгып, тажап эле калбаса, жаратуучу катары мен бендемдин күнөөсүн кечирүүдөн, анын изин калтырбай жууп коюудан жаратуучу катары мен чарчабаймын», — деген.